Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 3 апрель 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге шаардын центри болуп эсептелген Ошский райондон сатыла турган үч бөлмөлүү сонун квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Өтө жакшы баага коюлду, туугандар. Сатыла турган квартирабыз мына ушул беш кабаттуу домдо жайгашкан. Адреси болсо, туугандар, Кара-Суйская 8, 2ГИСке жазсаңыздар дагы чыгат. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, туугандар, Ошский райондо жайгашкан Чынар терек скверин бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Ошол сквердин жанында Мээрим деген чоң ресторан бар. Ошол Мээрим рестораны мына жерде жайгашкан. Мээрим ресторанынын артына өтсөңүздөр, мына ушул мен турган жерге келип каласыздар. Домдун алдын көрүп атасыздар, өтө кеңири. Мына ушундай парковочный местолору бар. Домдун алды жашылдандырылган, прожекторлор дагы орнотулган. Анан бул тарапта, туугандар, ушул домго тиешелүү болгон өзүнүн мына ушундай чоң детский площадкасы дагы бар экен. Сатылуучу квартирабыз ушул беш кабаттуу домдун акыркы подъездинде, бешинчи кабатында. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жанагы сатыла турган үч бөлмөлүү квартирага дагы келип калдык. Мен айткан подъездге киресиздер, бешинчи кабатка көтөрүлөсүздөр. Бешинчи кабатта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Мынакей, подъезддин көрүнүшү таза, кеңири, сонун экен. Азыр колдон келишинче бүт баардык маалыматты алып бергенге аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Албетте эле, өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер, туугандар. Үч бөлмөлүү квартира, сквозной, баардык условиялары бар, баардыгы центральный, ремонттору дагы жакшы, туугандар. Келип эле жашай бересиздер. Эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Жалпы аянты болсо 72 квадрат метр, өтө кеңири экен. Бронь эшик орнотулган, ачып кире бересиздер. Анан киргениңиздерде мына ушундай прихожкалары дагы кеңири, 107-серия. Кысылбай калган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Документтери так, туугандар, тех паспорту бар. Анан үй ээси бул квартирада 5 жылдан бери жашаптыр. 5 жылдан бери ремонт кыла элекпиз дейт, бирок өзүңүздөр көрүп атасыздар, ремонттору жакшы бойдон сакталып турат. Бул биринчи бөлмөсү, конок бөлмөсү, туугандар. Мына ушундай ремонттору жакшы, бөлмөлөрү кеңири кенен, потолоктору бийик. Анан бул квартира бешинчи кабатта жайгашкан, крышасы жабылган, эч кандай суу өтпөйт дейт үй ээси. Ар бир бөлмөдө мына ушундай чоң отоплениянын батарейкалары орнотулган. Бул тарапта балкону дагы бар, туугандар. Мынакей, балкондору тосулган, айнек терезелер менен, көрүп атасыздарбы, пластик бүт баардыгы. Анан домдун алды дагы өтө кеңири экен. Детский площадка, скамейка, прожектор, парковочный местолор бүт баардыгы бар. Анан домдун алды жашылдандырылган экен. Мына ушундай. Так, условияларын айттык, жалпы аянтын дагы айттык, 72 квадрат метр. Мына ушундай прихожкалары дагы кеңири. Анан өйдө тарапта мына ушундай полочкалары дагы бар. Так, бул экинчи бөлмөсү, туугандар, детский. Айнек терезелери пластик, отоплениянын батарейкалары, мына ушундай чоң батарейкалар орнотулган. Анан мына ушундай трубаларын дагы алмаштырып, жаңылап коюптур, көрүп атасыздар. Бул болсо домдун арт тарабы, туугандар. Оң тарапка жүрүп бара турган болсоңуздар, вещевой рынок, а сол тарапка жүрүп бара турган болсоңуздар, Ошский райондун центри, Масалиев көчөсүнө чыгып барасыздар. Мына ушундай сонун жерде жайгашкан. Анан бул тарапта өзүнүн кладовкасы дагы бар экен, туугандар. Сатылуучу квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Үй ээси айтып атат, келишим түрдө дейт. Кийин келгениңиздерде өзүңүздөр сүйлөшүп, келишип алат экенсиздер. Бул үчүнчү бөлмөсү, спальня кылып алсаңыздар болот. Анан мындай бөлмөлөрү кеңири экен, байкап атасыздарбы? Мына ушундай ар бир бөлмөдө отоплениянын чоң чоң батарейкаларын киргизген, трубаларын алмаштырып койгон, айнек терезелери пластик. Мына ушундай, туугандар. Ошский районду билесиздер, эмне керек болсо баардыгы жаныңыздарда, туугандар, пешком эле барып келе бересиздер. Бул жагы санузел эле. Мынакей, киргениңиздерде ванна, аристон, күзгү, раковина бүт баардыгы бар. Үй ээси 5 жылдан бери жашап атат экен. Анан баарыңыздарга эле кызык болот, туугандар, ушундай сонун квартирасы бар экен, биз үйгө жетпей жүрсөк, эмнеге булар эмнеге сатып атат экен деп баарыңыздарга эле кызык болот. Бул жерде үй ээси айтып атат, сатып жер үй алайын, жер үй кылайын деп атам дейт, ошол себептен сатыкка коюптур. Бул тарапта күзгүсү дагы бар экен. Анан квартирага киргениңиздерде оң тарапта ажатканасы, а бул жака кире турган болсоңуздар, кухнясы, туугандар. Кухнясы дагы мындай башка серияга караганда мына ушундай кеңири экен. Отоплениянын батарейкалары кухняга дагы киргизилген, айнек терезелер пластик, газ бар, вытяжка бар. Бүт баардык буюм-тайымдары келишим түрдө экен. Анан эгерде кимиңиздердин жер үйүңүздөр болсо, ушул үй ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот. Баасын айтайлы, туугандар. Баасы болсо 58 000 долларга бааланды. Албетте эле кеми болот дейт, жакшы эле түшүрүп берем дейт. Анан айтып өттүм, обмен жолдору дагы бар экен, жер үйгө алмашат экен. Баарыңыздарга ийгилик! Шаардын центринде жайгашкан, ремонту жакшы болгон ушул үч бөлмөлүү сквозной квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Сак саламатта калыңыздар.